Балдар арқылу баңгизат сатқандар, маңзат таратқан қылмыштуу топ анықталды. Парламенттік шайлоонун жыйынтыгын тактоо иштери улануда, добуштар кайра саналып чыга турган шайлоо участоктарынын тизмеси жана графиги. Айдоочулардын айласын кетирген жаңы кодекс, айыппулдардын өлчөм өзгөрдү. Жашыл экономика 2021 жаратылышка зыяны тийбей турган технологиялар Бишкекте көрүүчүлөргө тартууланды. Саламатсыздарбы, эфирде күнжүрүш маалымат программасынын кезектеги чыгарылышы, аны менен мен Акылай Акыналиева тааныштырам. Бишкек шаарында 3 унаа кагышып, 1 адам каза тапты. Бул тууралуу Короче телеграм-каналы видео жарыялады. Бишкек шаарынын кайгуул кызматы берген маалыматка караганда, кырсык бүгүн 10 декабрда саат 9:00 чамасында болгон. 7 апрель көчөсү менен Аалы Токумбаев көчөлөрүнүн кесилишинде Lexus, BMW жана Toyota Estima унаалары кагышкан. Ыкча медицина борбору бул боюнча BMW'нын айдоочусу жеринде каза таап, Lexus'тун 2 жүргүнчүсү оор жаракат менен ооруканага жеткирилгенин маалымдады. Учурда унаалар айып аянтына коюлду, кырсыктын себептерин иликтөө иштери жүрүп жатат. УКМК тарабынан жүргүзүлүп жаткан терроризмге каршы иш-чаралардын алкагында Бишкек шаарында чет мамлекеттин жараны террористтик ишмердүүлүккө катыштыгы бар деп шектелип кармалды. Шектүүнүн Стамбулдагы клубтардын резонанстуу терактка тиешеси бар экени, анын натыйжасында 18 өлкөнүн 39 жараны навыт болгону аныкталган. Кармалган жаран УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди, ыкчам тергөө иш-чаралары улантылууда. 8 декабрда УКМКнын Нарын облустук башкармалыгы жана Нарын облусунун ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан ыкчам иликтөө иш-чараларын уюштуруунун жүрүшүндө сот тарабынан тыюу салынган экстремисттик мүнөздөгү Хизбут Тахрир уюмуна таандык фотоматериалдарды тараткан уюмдун активдүү мүчөсү кармалды. Нарын шаардык сотунун санкциясы менен кармалган жарандын жашаган жеринен тинтүү учурунда Facebook социалдык түйүнүндө экстремисттик аракеттерди жасаган Samsung G2 телефону жана сим-картасы табылып алынган. Азыркы учурда кармалган жаранды мыйзамсыз иш-аракеттерин документтештирүү боюнча керектүү ыкчам иликтөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Бишкек шаары менен Чүй облусунда синтетикалык маңзат таратуу менен шугулданган кылмыштуу топ аныкталганын билдирди. Ага ылайык, бул ишке негизинен балдар аралашкан жана алардын кураторлору чет өлкөлүк жарандар болгон. УКМК тараткан маалыматта балдар чет өлкөлүк кураторлордун тапшырмасы менен аз өлчөмдөгү наркотикти коомдук жайларга, парктарга катып кетип жүрүшкөн. Маңзатты сатып алган жарандар акчаны алдын ала электрондук капчык банк аркылуу төлөгөн деп айтылат. Бул факты кылмыштардын бирдиктөө реестрине катталып, тергөп, иликтөө уланып жатат. Атайын кызмат мыйзамсыз маңзат соодасына аралашкан чет өлкөлүк жарандарга байланыштуу ошол мамлекеттердин тиешелүү органдарына ыкчам иликтөө иш-чараларын чогуу жүргүзүү тууралуу кайрылганын билдирди. Кыргызстанда парламенттик шайлоонун жыйынтыгын тактоо иштери уланууда. Борбордук шайлоо комиссиясынын 9 декабрдагы отурумунда добуштар кайра саналып чыга турган шайлоо участоктарынын тизмеси жана графиги бекитилди. Алар Ош облусундагы Көкчар, Ноокат, Араван, Ош жана Төлөйкан округтары, Жалал Абад облусундагы Жалал Абад, Сузак, Токтогул округтары, Талас облусундагы Манас, Талас округтары, Чүйдөгү Ысык Ата, Нарындагы Кочкор жана Ысык Көл облусундагы Ысык Көл округу. БШК маалымдаганда бул округтар боюнча добуштарды кайра саноо 10-11 декабрда жүргүзүлөт. Ага партиялардын өкүлдөрү, байкоочулар жана журналисттер катыша алат. 28 ноябрда Кыргызстанда парламенттик шайлоо өткөн. Добуштар адегенде автоматтык эсептөөчү урналарда, андан кийин колго саналып, жыйынтыгы Боршайкомдун сайтына жарыяланды. 90 орундун 54 үчүн 21 партия атсалышкан. Баштапкы жыйынтык боюнча мандаттардын 15 Атажурт Кыргызстанга, 12 Ишенимге, 9 ынтымакка, 7 альянска, 6 бүтүн Кыргызстанга, 5 Ыйман Нуруна тиймей болууда. Калган 36 мандат 1 мандаттуу округтардан өз алдынча шайланып келген депутаттарга тиет.
Президент Садыр Жапаров бүгүн 10 декабрда адам укугун коргоо эл аралык күнүнө байланыштуу кайрылуу жолдоду. Жапаров акыркы жылы мамлекеттин жетекчилиги астында өлкөнү өнүктүрүү боюнча жаңы кадамдар кабыл алынганын билдирип, элдин экономикалык жана социалдык укуктарын жүзөгө ашыруу үчүн ишенимдүү пайдубал түптөлгөнүн айтты. Балдарды колдоо, үй бүлөлүк бакубаттыкты түзүү, пенсия курагындагы жарандарга кам көрүү бардык деңгээлдеги бийлик түзүлүштөрүнүн биринчи кезектеги милдет экенин эскертти. Динине, жынысына, улутуна, тилине, саясий көз караштарына карабастан, ар бир кыргызстандыктын укуктары менен эркиндигин камсыз кылуу жана коргоо конституция менен кепилденген. Мындай укуктук мамлекетибизди өнүктүрүү Кыргызстандын бардык бийлик бутактарынын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жалпы максаты, деди Жапаров. Өлкө башчы чыныгы укуктук коомду курууга багыт алган жол жеңил болбой турганын, ар бир жаран өнүккө мамлекетти курууга жардам бериши керектигин айтууда. 1 декабрдан тарта жаңы кодекстер күчүнө кирген. Жалпысынан 3 кодексти колдонууга киргизүү жөнүндө мыйзам иштей баштады. Укук бузуулар жөнүндөгү кодекстин алкагында кайгыл кызматкерлери окуудан өтүшсө, айдоочуларга тартип күчөгөн. Жол эрежесин бузган унаа ээлери үчүн да айып пулдардын өлчөмү өзгөрүп, ал маалымат иретинде унаа башкаруучуларга жеткирилүүдө. Жаңы кодекстин алкагында кандай тартип киргизилди? Темага Шекер Сатыбалдиева токтолот. 10 күн мурун күчүнө кирген укук бузуу кодексинде айдоочулар үчүн айып пулдар жогорулатылган. Жол кыймылын көзөмөлдөө тармагынын адистери тийиштүү мыйзамдын 21-бөлүмүн айрым беренелерине киргизилген өзгөртүүлөрдү түшүндүрүп беришти. Жол эрежесин одоно бузган айдоочулар үчүн жазалар күчөтүлгөн. Мас абалда унааны башкарган учурунда ошол 17 500 сом айып төлөйт. Эгерде айдоочу экинчи жолу ошол эле бузууну кайра кайталай турган болсо, то есть бул алкоголдук ичимдик ичип алып унаа башкара турган болсо, ал айдоочу үчүн 20 000 сом айып каралган. Ошол эле учурда 30 сааттан 40 саатка чейинки коомдук жумушка тартылышы мүмкүн, же болбосо 3 суткадан 5 суткага чейин административдик арест алышы мүмкүн. Муну сот органдары тарабынан коюлат. Ошондой эле жол эрежесинин башка тартиптерин бузгандар үчүн да айып эрежеси каралган. Алкоголдук ичимдик ичип унаа башкаргандар үчүн айып акча жогорласа, буга чейин жашы жетпеген өспүрүмдөр унаа башкарып эреже бузган учурда эч кандай жаза каралган эмес. Эми өспүрүмдөр айдаган унаанын ээсине чара көрүлөт. Статистикага таянсак, 10 айдын ичинде эле республика боюнча 6 000 ашык жол кырсыгы катталып, бул көрсөткүч өткөн жылдагы ушул мезгилине салыштырмалуу 25% көп дегенди түшүндүрөт. Мунун кесепетинен 704 адам каза болсо, 9 500 тегерегиндеги жарандар ар кандай жаракаттарды алышкан. Кырсыктын көбү жогорку ылдамдыкта алкоголдук ичимдик ичип унаа башкаргандар жана каршы тилкеге чыккан айдоочулардын кесепети. Жол коопсуздук коомдук бирикмесинин директору Чынара Касманбетова ар бир айдоочу жаңы кодекс менен таанышып чыгууга тийиш деген ойдо. Кодекс өтө чоң, ошону айдоочуларга тиешелүү статьяларды окуп көрүштү. Бүт айып балдар кайра көбөйдү да, 3 000 сомго көбөйдү жеке жакка. Юридический жакка дагы 1-2 эседен көтөрүлүп атат да. Бул бир. Экинчиси, бул жаңы эле ушу декабрда кирип атат ишке. Ушуга карабай эми жаңы жылдан кийин дагы башка өзгөрүүлөргө барган атабыз да. Муну пландаштырып атышат. Ал жерде дагы башкача шарттар көрүлөт. Айрыкча ичимдик ичип туруп айдап аткан айдоочуларга карата статьялар өтө каталдандырат да. Мындан улам өзгөрүү киргизилген кодекстер боюнча калаадагы унаа башкаргандардын пикири кандай? Маалыматы барбы? Сурамжылоо жүргүзүп көрдүк. Элге эле кыйын болуп калды да, штрафтарды төлөгөнгө болбосо дагы. Эми ар кандай эмелер болуп калды да, ситуациялар болуп калат. Мисалы үчүн жолдо кокустан деле эметип билбей деле эреже бузулашы мүмкүн. Анан ошол себептен баягы көп эмет кылат да, элдер төлөмгө учурап калат да. Перестроение деген вообще жок, бирин бири сыйлоо жок. Биринчиси экинчи полосадан өтүп атканда дагы указатель поворотту көрсөтүш керек болчу, аны да көрсөтпөйт. Анан ошондуктан мен муну туура эле карайм. Штрафтын көтөрүлбөгөнү жакшы, бирок нарушать этпеген андан да жакшыраак болуп калат да. Аны вообще эле лишение кылып салса жакшы болот окшойт да. Анткени канча адамдын жашоосун алып кетиши мүмкүн да алчы эми чогуу айдаган. Белгилей кетсек, 1 декабрдан тарта укук бузуулар кодексинен сырткары кылмыш жаза кодексине, кылмыш жаза процессуалдык жана жазык кодекстер да күчүнө кирген. Буга чейин бул кодекстерди иштеп чыккан топ сын пикирге кабылып кайра карап чыгууга жөнөтүлгөн. Шекер Сатыбалдиев, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.
Бүгүн Бишкекте жашыл технологиялардын жана чечимдердин Green Expo 2021 көргөзмөсү жана жашыл экономика 2021 форуму болуп өттү. Аталышы айтып тургандай жаратылышка зыяны тийбей турган технологиялар көрүүчүлөргө тартууланып, келгендердин кызыгуусун арттырды. Күн нур аркылуу иштеген станциялар, газ казандары, электромобилдер, акылдуу эсептегичтер жана башка көптөгөн экологияга зыянсыз жабдуулар, шаймандар көрсөтүлдү. Ишкерлер мамлекеттик органдар жана эл аралык уюмдардын өкүлдөрү экономиканы туруктуу өнүктүрүүдө кыйынчылыктарды жеңүү маселесин да талкуулашты. Борбор калада уюштурулган Green Expo 2021 көргөзмөсүнө чогулгандар үчүн жашыл технологиялар менен алектенген ишкерлер ар кандай өнүктүрүү программаларын кызыктыруучу жагдайларды айтып беришип, ар кандай кеп-кеңештерди берип жатышты. Уюштуруучулардын айтымында Кыргызстанда жашыл технологияларды жеткирүүчүлөр көп болгону менен баары эле жашыл экономиканын мүмкүнчүлүктөрүн энергияны үнөмдөөчү технологиялар тууралуу элге жеткиликтүү маалымат бере алышпайт. Анткени жарнамалоо жактан алсыз болууда. Мындан улам жаңы технологиялар тууралуу жалпы журттун баарына кабар жетпей калат. Билбегенибиз менен Кыргызстанда бир 15 ашык ушундай электромашина алып келип, бүгүнкү күндө активдүү уже клиенттерине өзүнүн кызматын сунуп иш алып барып аткан компанияларыбыз бар. Бирок тилекке каршы бая маалыматтын жетпегендиги бизге бул нерсе өтө кымбат, бизде бул нерсе баштап алек деген нерселерди кээде чектеп коюп атат. Ошол нерселерди жоюу максатында бүгүнкү иш-чара уюштурулуп жатат. Көргөзмөнүн катышуучуларынын бири Айдар Коңурбаев Кыргызстанга электромобилдерди алып келүү менен алектенет. Ал мындай ишкерликти түптөп жазына бул багытта атайын компанияны негиздеген. Бардык унаалар өндүрүштөн чыккан жаңы оюнча келет. Батарейкалар менен иштегендиктен ал 7-8 жылга жарайт. Ага кепилдик берилет. Айтымында сырттан унаалар көп алынып келип, ага жараша суроо талап да күчөй баштаптыр. Башкы идеясы экологияны сактап калууга салым кошуу жана элди үнөмдүүлүккө үндөө. Электромашина алып келген үчүн бул биздин жаратылыш ишине тазараак болсун деп ушундай идея келген да бизге. Анан бул машинелер расходуна караганда бензин менен салыштырганда 200-300%ге 300%га арзаныраак чыгат. Азыр бензиндин баасы да көтөрүлүп атат. Баарыбыз көрүп турабыз. Электромобилдер азыр лайыктуу болуп турат да бизге. Жеке ишкердин айтымында электромобилдердин баасы 10,000 доллардан 50,000 долларга чейинки суманы түзөт. Баары кардардын буйрутмасына, муктаждыгына жана талабына ылайыктуу. Форум тууралуу кабардар болгон баш калаанын тургуну Сталбек Нарындыков көргөзмөгө келип, баарын баштан аяк кыдырып көрүп, кызыктырган суроолоруна жоопторду, кеп кеңештерди алып турду. Глобалдуу маселени чечүүгө таасир этүүчү иш чара экендигине ынанып, ал ыраазы болууда. Мен мындай айтканда купулума толду, кудай буюрса ниет кылып атам ушундай бир электромобиль алып ушундай бир шаарыбызга болгон жардам бактык дейт. Андан тышкарда ушул экологияны таза кармаш үчүн ушундай унааларга өтсөкпү деген жакшы ойлорум бар. Андан сырткары ичиндеги баягы солнечный батарея деп коебуз, ошондойлор бар экен, суу жылытмасы бар экен, электр энергия берүүчү дагы башка варианттар бар экен. Ошолорду көрдүм, аябай жакшы. Мындай айтканда выборлор келип атыптыр биздин Кыргызстанга. Колдон келсе баягы бир жерде тура бербесен, изилденсек, кудай буюрса көп-көп нерселер бар экен да. Жашыл экономика бул туруктуулуктун каражаты, экологиянын жашаруусуна, дени сак, айлана чөйрөнү сактоого, ошондой эле элдин каржы булагын үнөмдөгө шарт жаратат. Белгилей кетсек, бул иш чараны уюштуруучулар болгон жаш ишкерлер, бизнес ассоциациясы жана агроөнөр жай комплексинин өнүктүрүү бирикмелери. Бул иш чараны алкагында жашыл экономиканы өнүктүрүүнүн көйгөйлөрү жана мүмкүнчүлүктөрү, жеке секторду туруктуу жана атаандаштыкка жөндөмдүү болуусуна кантип жардам көрсөтүү керектиги тууралуу маселелер талкууланды. Шекер Сатыбалдыева, Алтынбек Сакиев, New TV. Бүгүн Бишкекте көп тармактуу клиникалык балдар ооруканасы ачылды. 150 койка орундукка эсептелинген оорукананын ачылышына саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев катышты. Министрдин айтымында балдар ооруканасын ачууда бюджеттен каражат алынган эмес. Шаар калкы көйгөндүктөн 3-чү балдар ооруканасын ачуу муктаждыгы келип чыккан. Эске салсак, ачылган балдар ооруканасынын имаратында буга чейин республикалык диагноз борбор иштеген. Министрдин билдирүүсүндө аталган борбор карызга баткандыктан жабууга туура келген.
10 декабрга карата Кыргызстанда 53 адам COVID-19 вирусун жуктурганы лабораториялык жактан аныкталды. Алардын көбү Бишкек шаарында, Ош шаарында, Нарын, Талас облустарында оорууну жуктуруп алгандар катталган жок. Бишкекте 25, Чүй облусунда 15, Ош облусунда 2, Ысык Көл облусунда 3, Жалал-Абад облусунда 4, Баткен облусунда 4 учур катталды. Ушуну менен былтыр марттан бери бул оорууну жуктуруп алгандардын саны 183863 адамга жетти. Алардын 2766-сы каза болду. Өлкөдө COVID-19 инфекциясына каршы 6 түрдө вакцина акысыз сайылууда. 10 декабрга карата 2 миллиондон ашуун адам эмдөөдөн өттү. Алардын 933 миңден ашууну 2 дозаны, калганы 1 дозаны сайдырышты. Вакцина бир адамга 2 дозада берилет, аралыгы 21 күн болууга тийиш. Калуучулар 3-чү дозаны да ала алат. Кыргызстанда биринчи жолу Этмай багытындагы Арашан пародасындагы койлорго электрондук бирка тагылып, андагы маалыматтар атайын сайтка жайгаштырылды. Айыл чарба министрлиги мындай кадамдар малдын сапатын арттырууга көмөк берерин айтууда. Кыргызстанда соңку кездери малдын санынан сапатына көңүл бурган чарбалар көбөйө баштады. Учурда этти жана сүттү арбын берген бодомал менен кошо эттүү уяң жүндүү кой, асыл тукум жылкы баккан 263 ферма бар. Теманы кабарчыбыз Тазагүл Эмилбекова улантат. Данияр Рахманов Чүйдүн Ысык-Ата районундагы Новопокровка айылында мал чарбачылыгы менен алектенет. Фермер бир топ жылдан бери Арашан пародасындагы койлорду багып келет. Учурда анын 200-дөн ашык кою бар. Данияр мырзанын айтымында Арашан койунан кадимки койго караганда эт 2-3 эсе көп алынат. Эгер сата турган болсо, баалары 3000 доллардан 5000 долларга чейин болот. У нас очень большой спрос. Азыркы учурда биз негизинен порода алуу, породаны жайылтуу максатында сатып жатабыз. Ошондуктан баа ушундай кымбат. Бирок буйруса булардын тоягы көбөйсө, кадимкидей эле согумга союп калабыз. Булар эт менен майды көп берет. Эттүүлүгү азыркы койлордон 2-3 эсе көп. Азыркы жөнөкөй кой 20-30 килограмм эт берет. Булардан 60-80 килограммга чейин таза эт чыгат. Ал эми жеген ичкени баккан түйшүгү берки койлордой эле. По матери и, естественно, его на ягненок. Арашан койлору Кыргызстандын өзүндө аргындаштырылгандыктан жергиликтүү климатка ылайыктуу. Аталган порода быйыл өлкөнүн айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлигинин каттоосунан өткөн. Бүгүндөн баштап Кыргызстанда алгачкы жолу Этмай багытындагы бул породадагы койлорго электрондук бирка тагылып, андагы маалыматтар атайын сайтка жайгаштырылды. Министрлик мындай кадамдар малдын асыл тукумдуулугун арттыруу үчүн жасалып жатканын билдирет. Учетке алып жүрөлдө, санын алып атабыз. А экинчи максатыбыз мынакей Арашан пародасын өзүңөр көрүп атканда бул эмнени атайт, айырмачылыгы бар башка койлордончу. Көрүңүздөр өзүңөр эме салмагы менен, бийиктиги менен ошо экени эметет да. Биз пароданы учетко эме регистрация кылып атканда 5800 башты бантировкадан өткөргөнбүз. Анан бирка тагып баарын тең описать эткенбиз да, жазып чыкканбыз да ошо эки пароданычы. Анан ошол экен баарын тең азыр биз ошо чипировать этип атабыз. Чипировать эткендин бир чети мындай өзүбүз билели деп атабыз да. Ошол эки эметип туруп анан информацияны сайтка салгангачы. Биз наукага да ошол эки керек да, биз өзүбүздү ошол экени кубара эметип турушубуз керек да. Учетке алып турушубуз керек да. Эми ошол эки бизде мындай менен иштешип атканбыз мындай 2018 жылдан бери иштешип атабыз да. Кыргыз койчулары коомдук бирикмеси Гисар породасындагы кой менен кыргыз койлорун аргындаштырып, Арашан породасындагы койду жайылтуу аракетин көрүп жатат. Искендер Абдыралиевдин айтымында Арашан койлору 1970 жылдан берки жүргүзүлгөн тажрыйба, иш аракеттердин натыйжасынан улам пайда болгон. Перспектива дегендей, ошо перспективный болгон үчүн себеп дегенде азыр биз чет мамлекеттерге көп сатыш болуп атат. Кыргызстан ичинде дагы көбү да өтүп атат. Мисалы ушул эле Көл, Талас региондору, Нарын региондору, Ош тарапта бүт бар тең ушул Арашан пародасын кармаганга аракет кылып атышат. Ошондуктан азыр бул актуальный болуп атат да. Көп киши ушу Арашан пародасын кармаган. Себеп дегенде эми бул жана Гисардан да чоң. Азыркыга чейин көбүсү Гисар деп ойлочу элек, Гисар чоң деп. Мынакей ошон үчүн биз бул себеп дегенде научно доказывать этилди да.
биздин арашан породасы гисар породасынан айырмаланып турганы. Ошол эле экстерьер менен алганда, салмак менен алганда, бой менен алганда ошо гисар породасынан айырмаланды. Кыргызстанда 90-жылдары 1,2 миллиондон ашуун ири бодомал болсо, 2020 жылы бул көрсөткүч 1,7 миллиондон ашты. Ал эми койдун саны 90-жылдары 10 миллионго чукул болсо, учурда 6,5 миллионго жакындаган. 90-жылдары 312 миңден ашуун жылкы болсо, быйыл эки эсе көп. Бирок эмнегедир малдан алынган пайда, тагыраагы эт менен сүттүн кирешеси төмөндөп кеткен. 25. Таза Гүлем Илбекова, Улукбек Сулайманов, New TV. Ноябрь айынын соңунда Улуттук банктын алтын валюталык резерви 2 миллиард 947,1 миллион долларга жетти. Бул тууралуу мекеменин расмий сайтында айтылат. Бул көрсөткүч октябрь айынын жыйынтыгына салыштырмалуу 202,8 миллион долларга төмөн. Анда жалпы 3 миллиард 150 миллион доллар болчу. Белгилей кетсек, тарыхта Улуттук банктын резерви 3 ирет 2020 жылдын августунда жана быйыл сентябрь-октябрь айларында 3 миллиард доллардан ашкан. Өткөн айда өлкөнүн башкы банкы валюта рыногуна 3 ирет интервенция жасап, 170 миллион 350 миң доллар сатты. 3 интервенциянын бири рекордтук көрсөткүчкө жетти. Улуттук банк валюта рыногунда олку-солку абалды жөнгө салып, сомду колдоо үчүн интервенция жасап турат. Бул үчүн алтын валюталык запас колдонулат. Резервте ондогон валюта, эл аралык валюта фондунун төлөм каражаты жана алтын куймалар бар. Сиздер ушул сааттарга алынган жаңылыктар түрмөгү менен тааныштыңыздар. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын, саламатта туруңуздар.